Жаман ой бул бир шайтандан бар, анан бир өзүңөн бар. Шайтандан болгон ойлор адамга дайыма үч нерсе алып келет. Биринчиси — коркунуч. Шайтан биринчи коркунуч салат экен. Эмне салат экен? Эгерде бир коркунуч келип, өзүңөн өзүңө мындай коркуп, туйлап баштасаң, «Аузубиллахи деп күнүгө 10 жолдон айтып туруш керек. Канча жолдон экен? Корктуң, «Аузубиллахи», отура калып эле 10 жолу айтыш керек. Алла бир периштени даярдап коет сени коргой турган. Шайтан келип, сага васваса кылып, жаман ой сала албай калат, коркута албай калат. Экинчиси, биринчиси коркунуч, экинчиси жаман ой. Кандай ой десе, кедейчиликтен коркутушу мүмкүн, өлүмдөн коркутушу мүмкүн. Жаман ойлор салып, ойлонтуп, өл, ушундан өлүп алганың жакшы, ушинтип жашаганыңан көрө деген жаман ойлорду салып баштайт. Мына ошол.